Абу Саид Худри разиаллаху анху Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан риваят кылат: «Алланын зикирин ушунчалык көп кылгыла, элдер силерди жинди болуп калган го деп айтышсын». Дагы бир хадисте: «Алланын зикирин ушунчалык көп кылгыла, эки жүздүүлөр силерди элге көрсөтүү үчүн кылып жатышат деп айтышсын». Бул хадисте эки жүздүүлөр жана акмактар зикир кылуучуну жинди же элге көрүнүү үчүн кылып жатат деп айтышат деп эле ушунчалык чоң байлыкты таштоо керек экендиги билинди. Ошондуктан зикирди ушунчалык көп кылуу керек, ошондо силерди жинди деп ойлошуп, өз жолуңарга жөн коюшат. Силер качан өтө көп жана катуу үн чыгарып кылсаңар, алар силерди жинди деп аташат. Эгер зикирди акырын кылсаңар, анда андай болбойт. Ибну Касир рахматуллоху алейхи Абдулла ибну Аббас разиаллаху анхудан риваят кылат: «Алла Таала адамдар үчүн чегин белгилебей жана жүйөлүү себептерин көрсөтпөй туруп, Алланын зикиринен башка эч нерсени фарз кылган жок». Алланын зикирине эч кандай чек коюлган эмес жана акыл эси барлар үчүн зикир кылбай коюуга акылга сыйган эч кандай себептер жок. Мындай деп айтылган: «Алланын зикирин көп кылгыла, күндүз жана түнкүсүн, токойдо жана деңизде, үйдө жана сапарда, байлыкта жана кедейликте, ден соолук чың жана оорулуу кезде, акырын жана катуу үн менен, ар кандай абалда». Хафиз ибну Хажар рахматуллоху алейхи Мунабихатта жазган: Усман разиаллаху анхудан жана «Алардын астында кен бар эле» деген Курандагы Кахф сүрөсүнүн 82-аяты тууралуу мындай деп айтылган: «Ал алтындан жасалган бир тактача жана анын үстүндө төмөнкү жети сап сөз жазылган. Биринчи: мен өлүм жөнүндө билип туруп күлгөн адамга таң калам. Экинчи: бул дүйнө бир күнү бүтөөрүн билип туруп, баары бир аны эңсеген адамга таң калам. Үчүнчү: тагдыр бар экенин билип туруп, бир нерсеси жоголгонуна өкүнгөн адамга таң калам. Төртүнчү: акыретте эсеп болорун билип туруп, байлык жыйнаган адамга таң калам. Бешинчи: тозоктун отун билип туруп, күнөө кылган адамга таң калам. Алтынчы: Алла бар экенин билип туруп, башка нерсени эстеген адамга таң калам. Жетинчи: бейиш жөнүндө билип туруп, бул дүйнөнүн жыргалынан ырахат алган адамга таң калам». Башка дагы басылмаларда: «Шайтан душман экенин билип туруп, ага моюн сунган адамга таң калам» деген кошумчасы дагы бар. Хафиз ибну Хажар рахматуллоху алейхи Жабир разиаллаху анхудан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сөзүн риваят кылат: «Жабраил алейхиссалам мага Алланын зикирине ушунчалык басым жасагандыктан, зикирсиз эч нерсе пайда бере албайт деп күмөн кыла баштадым». Ушул айтылган риваяттардан мүмкүн болушунча көп зикир кылуу мүмкүнчүлүктөрүн колдон чыгарбоо керек экендиги белгилүү болду. Элдер жинди же эки жүздүү дегендигинин себебинен зикирди таштап коюу ар кимдин өзүнө эле зыян. Суфилер жазгандай, шайтандын дагы бир куулуктарынын бири «Бул элдер көрсө эмне дейт?» деген пикирди салып, андан алыстатуу. Анан шайтан зикирден алыстатканга дайыма мүмкүнчүлүк таап алат. Бир адам Айша разиаллаху анхадан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жөнүндө таң калыштуу бир нерсе айтып берүүсүн өтүндү. Ал Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын таң калыштуу болбогон да бир нерсеси болду бекен деди. Бир жолу ал түн ичинде келди да, мени менен төшөккө жатты. Анан ал: «Өз жаратуучума ибадат кылууга уруксат бер», — деди да, ордунан туруп, даарат алып, намазга турду жана жашы ыйык көкүрөгүнө акканга чейин ыйлады. Анан рукуда да, саждада да ыйлады. Ошентип ал Билал разиаллаху анху келип, таңкы намазга азан айтканга чейин түндү ошентип өткөрдү. Мен: «Эй, Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, сиз кечирилгендердин кечирилгенисиз го, эмне үчүн мынча ыйладыңыз?» — деп сурадым. Ошондо ал: Аллага ыраазы болуучу кулдарынан болбошум керекпи?» деп айтты. Андан соң: «Бүгүнкү күнү ушул аяттар түшүп жатканда, мен эмне үчүн ыйлабашым керек?» деди. Ал аят: «Албетте, асмандар жана жердин жаралуусунда жана күн менен түндүн алмашуусунда акылы барлар үчүн бир жаратуучу жана башкарып туруучу зат бар экендигинде белгилер бар. Алар туруп да, олтуруп да жана жамбаштап жатып алып да Алланы эстешип жана асмандар менен жердин жаралуусу тууралуу ой жүгүртүшүп: "Эй, биздин эгебиз, сен буларды жөн эле жараткан жоксуң, сен баардык айыптардан аруусуң, бизди тозок азабынан куткар" деп айтышат. Анан ал: "Ким бул аяттарды окуп, бирок ой жүгүртпөсө, анда ага мүшкүл азап болсун", деди. Амир ибну Абдикайс рахматуллоху алайхи мындай дейт: «Мен сахаба разиаллаху анхумдардын бирөөсүнөн эмес, экөөнөн да, үчөөнөн да эмес, көбүнөн ыймандын жарыгы жана ыймандын нуру бул терең ой жүгүртүү деп айткандарын укканмын». Абу Хурайра разиаллаху анху Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын айтканын риваят кылат: «Бир адам үйдүн чатырында асман жана жылдыздарды карап суктанып жаткан эле. Анан ал: "Аллага ант ичем, сөзсүз силерди жараткан бирөө бар. Эй, Алла, менин күнөөлөрүмдү кечир", деди. Андан соң Алланын мээрими ага кайрылды да, ал кечирилди. Ибну Аббас разиаллаху анху айткан: «Бир аз убакытка ой жүгүртүү түнү бою ибадат кылгандан жакшыраак». Абу Дарда жана Анас разиаллаху анхумалардан дагы ушундай мааниде хадис келтирилет. Анас разиаллаху анху да: «Бир саа, бир аз убакыт Алланын макулуктары тууралуу ой жүгүртүп коюу 80 жыл ибадат кылгандан жакшыраак», деп айткан. Умму Дарда разиаллаху анхудан бирөө Абу Дарда разиаллаху анхунун эң жакшы ибадаты кайсыл экендигин сурады. Ал: «Терең ой жүгүртүү», деп жооп берди. Абу Хурайра разиаллаху анхунун риваяты боюнча, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы: «Бир саа, бир аз убакыт терең ой жүгүртүү 60 жылдык ибадаттан артык экендигин айткан. Бирок бул риваяттардын мааниси ибадат кылуунун зарылчылыгы жок дегендик эмес. Ар бир ибадаттын өз ордунда даражасы бар. Ал фарз болсун, важип же сүннөт же мустахаб болсун, ага амал кылбай коюуга өз даражасындагы саза эскертилген. Имам Газали рахматуллоху алейхи жазган: «Терең ой жүгүртүүнү эң жакшы ибадат деп айтышкандыгынын себеби анда зикирдин мааниси бар жана дагы кошумча эки нерсе бар. Бири бул Алланын маарифаты, таануусу, Алланы таануусу. Анткени терең ой жүгүртүү бул Алланы таануунун ачкычы. Экинчиси Алла жөнүндө ойлонуудан пайда болгон Аллага болгон сүйүү. Мына ушул терең ой жүгүртүүнү суфилер муракаба деп айтышат. Бул нерсенин артыкчылыгын көптөгөн хадистер бекемдейт. Муснат Абу Ялада Айша разиаллоху анханын риваяты аркылуу Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сөзүн келтирет: "Периштелер да уга алышпаган, үн чыгарылбай кылынган зикир кыямат күнү 70 эсе көбөйөт. Качан Алла Таала бүткүл макулуктарды сурак алуу үчүн чогултканда, амалдарды жазуучу периштелер да китептери менен келишет. Ошондо: "Баланча пендемдин жакшы амалы калдыбы, карагыла", деп айтылат. Периштелер эч нерсе калбаганын айтышкан кезде: "Бизде анын силер билбеген жакшы амалы бар, ал анын үн чыгарбай кылган зикири", деп айтылат. Байхаки рахматуллоху алейхи Шуаб китебинде Айша разиаллаху анхадан да ушул хадисти келтирет: "Периштелер да уга алышпаган зикир алар уга алышкан зикирден 70 эсе жогору турат". Ушул эле маани Персия акынынын ырында айтылат: "Сүйүшкөндөр ортосунда. Бир сырдуу мамиле бар, периштелердин да ал туурасында кабары жок. Бир көз ирмемчада Аллага кайдыгер болбогон адамдар кандай гана бактылуу! Алар сырткы ибадаттары үчүн өздөрүнүн соопторун алышат. Бул ар убактагы кылынган зикир жана пикир бүткүл жашоодогу соопторду 70 эсе көбөйтөт. Мына ушул ар дайым шайтанды кыйнай турган нерсе. Жунайт рахматуллаху алейхиден келтирилет: бир жолу ал түшүндө жылаңач шайтанды көрдү да, андан: «Эркектерден уялбайсыңбы?» – деп сурады. Ал эми шайтан: «Ушулар да эркекпи? Эркектер Шонейзиянын мечитинде олтуруп алышып, мени арыктатып жана боорумду кургаткандар», – деди. Жунайт рахматуллохи алейхи айтат: «Мен Шонейзиядагы мечитке бардым. Ал жерде бир нече адам баштарын тизелерине ийип, муракабада ойго батып отурушкан эле. Качан алар мени көрүшкөндө, ошондо алар мага: „Каргышка калган заттын, шайтандын сөздөрүнө алданып калба“, – дешти». Масухи рахматуллаху алейхи дагы ушуга окшош окуяны айтат. Ал шайтанды жылаңач жүргөнүн көрүп: «Эркектердин арасында жылаңач жүргөндөн уялбайсыңбы?» – дейт. «Аллага ант ичем, булар эркек эмес. Эгер булар эркек болушканда, мен алар менен балдар топ деп ойногондой ойномок эмесмин. Эркектер деп мени оорулуу кылгандарды айтуу керек», – деп, суфилердин тобун көрсөттү. Абу Саид Хаззар рахматуллаху алейхи айтат: ал түшүндө шайтан ага кол салганын көрөт. Ал шайтанды таяк менен канчалык сабаса да, эч тоготпойт. Бир убакта ал: «Шайтан андан коркпойт, бирок жүрөк нурунан коркот», – деген үн чыкты. Саид разиаллаху анху Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан риваят кылат: эң жакшы зикир – бул үнсүз кылынган зикир жана эң жакшы тамак баарына жеткен тамак экендигин айткан. Убада разиаллаху анху дагы Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан ушул эле сөздү келтирет: эң жакшы зикир – үн чыгарбай кылынган зикир жана эң жакшы тамак – жетишерлик тамак. Башкача айтканда, курсагы тойбой калгандай аз эмес, уятсыздыкка, текебердикке баргандай көп эмес экендигин айткан. Ибну Хаббан жана Абу Иала бул хадисти сахих хадис деп айтышкан. Бир хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сөзү мындайча келтирилет: «Алланы камил зикир менен эстегиле». Кимдир бирөө: «Камил зикир деген эмне?» – деп сурады. Ал: «Үнсүз зикир», – деп жооп берди. Ушул бардык риваяттардан үнсүз зикирдин жогору экендиги айкын болду. Бул хадиске жакын эле өткөн мурдагы хадистердин биринде: «Ушунчалык көп зикир кылгыла, силерди адамдар жинди деп айтышсын», – деген мазмун айтылган болчу. Бул экөө тең өз алдынча болгон эки нерсе. Алар абалдарга жараша ар түрдүү болушат. Кимге кандай убакта ал экөөнүн кайсынысы туура келерин шейх тандайт. Абдуррахман ибну Сахл ибну Хунайф разиаллаху анху айтат: эгеңерге таңда жана кечинде анын ыраазылыгын эңсеп жалбаргандар менен чогуу өзүң да сабыр кыл деген аят түшкөндө, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам үйүндө эле. Анын түшкөндүгүнө Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошондой адамдарды издеп жөнөдү жана ал зикир кылып жатышкан бир топ адамдарды тапты. Алардын кээ бирлеринин чачтары өскөн, терилери катып калган жана бир кийимчендер, денелеринин ылдый жактары гана кездеме менен жабылуу эле. Качан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ал кишилерди көргөндө, алардын жанына келип отурду да: «Менин үммөтүмдө ушундай адамдарды жаратып жана мени алар менен чогуу олтурууга өкүм кылган Аллага баардык даңк мактоолор болсун», – деп айтты. Башка бир хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аларды издеп, мечиттин кире беришинен тапты. Алар Алланын зикири менен алек болуп олтурушкан эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: Мен тирүү кезде эле ушундай адамдарды жаратып жана алар менен олтурууга мага өкүм кылган Аллага гана баардык мактоолор болсун, деди да, мындай деп айтты: Жашоом да, өлүмүм да силер менен, башкача айтканда, жашоодо да, өлүмдө да силер гана менин досторумсуңар. Бир хадисте айтылган: Салман Фарси менен бир топ сахабалар тобу Алланын зикри менен алек болуп олтурушкан эле. Алардын жанына Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам басып келгенде, алар унчукпай калышты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Силер эмне кылып жаттыңар эле?» – деп сурады. Алар Аллахтын зикри менен алек болуп жатышкандыгын айтышты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деди: «Мен силерге Алланын мээрими түшүп жатканын көрдүм, ошондуктан мен дагы каалап силерге келип кошулдум». Андан соң ал мындай деди: «Менин үммөтүмдө мага алар менен чогуу олтурууга өкүм кылынган адамдарды жараткан Аллага шүгүр». Ибрахим Нахи рахматуллаху алейхи айткан: Чакыруучулар алар зикир кылуучулардын тобу. Суфилер ушул сыяктуу өкүмдөрдүн негизинде машайхтар да өздөрүнүн окуучулары менен чогуу олтуруусу зарыл деген эреже чыгарышкан. Мындай мамилелерде андан башка дагы шейхтин нафсиси үчүн чоң сыноо бар. Маданиятсыз адамдардын орой мамилелерине чыдоодон нафсинин жоошушу жана шейхтин мүнөзүнүн жумшаруусу пайда болот. Мындан тышкары, Алланын мээримин жана марттыгын өзүнө тартууда жүрөктөрдүн биригүүсүнүн өзгөчө салымы бар. Ошондуктан намазды жамаат менен окуу шариаттын өкүмү болуп калган. Мына ушул зикир ажыга баргандардын Арафат майданында баардыгы бирдей Аллага кайрылышынын негизги себеби. Худжатуллохил Балига китебинде да бир нече жерлерде Шах Валиуллох рахматуллоху алейхи ушул мазмунга басым жасаган. Мунун баары Алланы зикир кылган жыйындар тууралуу айтылган, анткени хадистерде көбүрөөк зикир кылууга кызыктырылган. Эгер тескерисинче бирөө кайдыгерлердин жыйынына туш болуп калып, бирок зикир менен алек боло берсе, ал жөнүндө да хадистерде көптөгөн пайдалары келген. Ушундай учурда адам өзүнүн көңүлүн алардын жаман таасиринен сактоо үчүн Аллага андан да көбүрөөк көңүл буруусу керек. Хадисте айтылган: Алланы эстөөдө кайдыгер адамдардын жыйынында зикир менен алек болуп олтурган адам жихадта артка качып бараткандарга кошулбай, душман менен каармандарча салгылашканга барабар. Башка бир хадисте айтылган: Кайдыгерлердин арасында зикир кылып олтурган адам жихадта качкандар менен болбой, душман менен салгылашканга барабар. Ошондой эле зикир караңгы үйдөгү чырак сыяктуу жана ал куураган бактардын арасындагы жаңыдан бүрдөп жаткан даракка окшош. Мындай адамга Алла Таала бейиштеги үйүн бул дүйнөдө эле көрсөтөт жана адамдардын, ошондой эле айбандардын саны менен барабар болгон күнөөлөрүн кечирет. Бул көрүнүш качан ошол жыйындарда адамдар Алланын зикири менен алек болсо. Эгерде андай болбосо, мындай жыйындарга катышуу тыюу салынат. Бир хадисте: «Өзүңдү достордун жыйындарынан сакта», – деп айтылган. Азизи рахматуллоху алейхи: Алладан башка нерсе көбүрөөк эскерилип, убакытты бекерге өткөрүп жана пайдасыз сөздөр менен алек боло турган жыйындардан өзүңдү сакта, деп айткан. Бир такыба адам мындай дейт: Бир жолу мен бир эфиопиялык күң аялым менен базарга барган элем. Мен аны базарда бир жерге кайра келе жатып ала кетейин деп олтургузуп койгон элем. Ал болсо ал жерден кетип калыптыр. Мен аны таппай калып, өтө жиним келди да, үйгө кайтып келдим. Ал үйдө экен. Ал менин жаныма келип: «Эй, менин кожоюнум, ачууңузду келтирүүгө шашылбаңыз. Сиз мени Алланы эстебеген адамдардын арасына калтырып коюпсуз. Аларга Алланын азабы түшүп, жер аларды жутуп кетсе, мен да алар менен ошол азапка дуушар болбоюн деп корктум», – деди. Абу Хурайра разиаллаху анхудан риваят: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Алла Тааланын сөзүн мындай деп айтты. Мени багымдат намазынан жана дигер намазынан кийин бир аз убакыт эсте, мен сага экөөнүн ортосунда жетиштүү болом. Башка бир хадисте: «Алланын зикирин кыл, Алла сенин муктаждыктарыңды аткарууда жардамчы болот», — деп айтылган. Акырет үчүн болбосо да, бул дүйнө үчүн кандай гана аракет кылып жатабыз. Ошонун ордуна багымдат жана дигер намаздарынан кийин бир аз убакыт зикир кыла турган болсок, анда биздин эмнебиз корумок эле? Хадистерде бул эки убакта зикир кылуунун көп пайдалары айтылган. Алла Таала бизге ошол убактарда жетиштүү болом деп убада бергенден кийин, бизге башка дагы эмненин кереги бар? Бир хадисте айтылган, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай дейт: «Багымдат намазынан кийин күн чыкканга чейин жана дигер намазынан кийин күн батканга чейин Алланын зикирине алек болуучулар менен бирге олтуруу мен үчүн төрт араб кулду азат кылгандан да көбүрөөк жагат». Бир хадисте келген: «Ким багымдат намазын жамаат менен окуп, андан соң күн чыкканга чейин зикир менен алек болсо, анан эки рекет нафил намаз окуй турган болсо, анда ага толук аткарылган ажылык жана умранын сообу берилет». Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай дейт: «Багымдат намазынан кийин жамаат менен күн чыкканга чейин жана дигер намазынан кийин жамаат менен күн батканга чейин зикир менен алек болуу мага бул дүйнөдөн жана анын ичиндеги баардык нерселерден да сүйкүмдүүрөөк». Ошондуктан багымдат жана дигер намаздарынан кийин зикир кылуу адат болуп калган. Суфийлер болсо ушул эки убакытка өзгөчө бекем турушат. Багымдат жана дигер намаздарынан кийин алар күнүмдүк адаты болгон зикирлерин кылышат. Ошондой эле дин аалымдары да өзгөчө багымдат намазынан кийинки убакытты зикирге арнашат. Мудаввана китебинде имам Малик рахматуллоху алейхи тарабынан багымдат намазынан күн чыкканга чейин сүйлөшүү макрух, жакшы эмес болот деп айтылган. Ханафи уламаларынан болгон Дурру Мухтардын автору да бул убакта сүйлөшүү макрух болот деп жазган. Бир хадисте айтылган: «Ким багымдат намазынан кийин ошол олтурган калыбында сүйлөөдөн мурда 10 жолу бул дубаны окуса, анда ага 10 сооп жазылат, 10 күнөөсү кечирилет, бейиште ал 10 даражага көтөрүлөт жана күн бою шайтандан жана жаман нерселерден сак болот». Ал дуба төмөнкү: ла илаха иллаллаху вахдаху ла шарика лаху, лахул мулку ва лахул хамду, юхйи ва юмиту ва хува ала кулли шайин кадир. Кыргызча мааниси: Алладан башка ибадат кылууга татыктуу зат жок, ал жалгыз, шериги жок. Бул дүйнөнүн жана акыреттин бийликтери ага гана таандык. Ага баардык мактоолор болсун. Ал тирилтет жана өлтүрөт, ал баардык нерсеге кудуреттүү. Башка бир хадисте айтылган: «Ким багымдат жана дигер намазынан кийин үч жолу бул дубаны окуса, анда анын күнөөлөрү деңиздин көбүгүнчө көп болсо да кечирилет». Ал дуба төмөнкү: Астагфируллахаллази ла илаха илла хувал хайюл каюму ва атубу илайхи. Кыргызча мааниси: Андан башка кудай жок болгон Алладан күнөөлөрүмдүн кечирүүсүн сурайм. Ал тирүү жана түбөлүктүү, мен ага тобо кылам. Абу Хурайра разиаллаху анху риваят кылат: Мен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын мындай деп айтып жатканын уктум: «Дүнүйө жана андагы нерселердин үчөөсүнөн башкасынын баардыгы каргышка калган, Алланын мээриминен ажыраган. Биринчи, Алланын зикири жана ага жакын болгон нерсе. Экинчи, аалым. Үчүнчү, окуучу, дин илимин талап кылуучу». Ага жакын болгон нерсе дегени зикирге жакын болгон нерсе болушу мүмкүн. Бул маанини алсак, Алланын зикирине жардам берген нерселер ичип жеген жетишерлик нерселер жана ошондой эле жашоого керектүү болгон нерселердин баары ушуга кирет. Ошентип, Алланын зикирине ибадат болгон амалдардын баары кирет. Ага жакын болгон нерсе дегени, балким,. Аллага жакын дегенди да түшүндүрүшү мүмкүн. Бул сүрөттө ибадаттын бардык түрү буга кирет. Ал эми Алланын зикири бул сүрөттө өзгөчө бир зикир болот. Эки сүрөттө да илим, дин илими зикирге кирет. Биринчи сүрөттө илим гана Алланын зикирине жакындатат, анткени илимсиз адамдар Алланы таанып биле алышпайт. Ал эми экинчи маанини алсак, кандай ибадат илимден жогору боло алмак эле? Бирок ошого карабастан, аалым жана окуучуга өзгөчө көңүл буруу үчүн аларды өзүнчө бөлүп айтылды, анткени илим бул өтө чоң байлык. Бир хадисте айтылган: «Алланын ыраазылыгы үчүн гана илим алуу бул Алладан коркуунун далили. Аны издөө, сапарга чыгуу бул ибадат, аны жаттоо бул таспих, Алланы мактоо. Илимди аныктоодо чындыкка жетүү үчүн талашып тартышуу бул жихад. Илимди окуу садака жана аны окуучуга үйрөтүү Алланын рахматына жакындоо болуп эсептелинет, анткени илим арам менен адалды ажыратуу үчүн белги, бейиштин багытын көрсөтүүчү, коркунучта сооротуучу, сапарыңда жолдош, жалгыздыкта маекчи, кубанычта жана кайгыда жол көрсөтүүчү, досторуң менен бирге душмандарга каршы курал». Ошонун себебинен Алла Таала аалымдардын бир тобунун даражасын жогору көтөрөт, анткени алар жакшылыкка чакырышат, башкалар алардын артынан ээрчүүгө, кылгандарын кылууга жана пикирлерин угууга татыктуу болгон. Ошондой эле периштелер берекеден пайдалануу үчүн жана аларды сүйүшкөндүктөн алар менен дос болууга кызыгышкан жана канаттарын аларга сүйкөшкөн имам, жол башчы болушат. Кургактагы жана суудагы баардык макулуктар, кала берсе суудагы балыктар, токойдогу жырткыч жаныбарлар, төрт буттуулар, уулуу жыландар баары алар үчүн кечирим дубасын кылышат, анткени илим жүрөктүн жарыгы, көздүн нуру. Пенде илимдин себебинен үммөттүн арасынан эң бийик даражага жетет. Ал пенде бул дүнүйө жана акыреттин бийик даражаларына жетет. Илимди мутаала кылуу, түшүнүүгө аракет кылуу орозого барабар, жаттоо болсо тахажжудка барабар. Анын негизинде туугандык мамилелер бекемделет, анын себебинен адал менен арамдын айырмасы билинет. Ал жакшы амалдарга жол баштоочу, ал эми амалдар болсо ага ээрчүүчү болот. Бактылуу адам илимге ээ болот, ал эми бактысыз болсо андан кур калат. Бул хадисте жалпы түрдө кээ бир аалымдар ар кандай сөздөрдү айтышкан, бирок андагы көрсөтүлгөн пайдалардын түрлөрү башка хадистер менен бекемделет. Мындан башка хадис китептеринде башка дагы көптөгөн пайдалары келтирилген. Ошондуктан аалым жана окуучу жогорку хадисте өзгөчө белгиленген. Хафиз Ибну Кайим белгилүү хадисчи. Ал зикирдин пайдалары тууралуу араб тилинде бир маанилүү «Алвабилу Сайиб» деген китебин жазган. Ал ошол китебинде зикирдин 100дөн да ашыгыраак пайдалары бар деп айткан жана алардын 79ун санап кеткен. Алар кыскача бул жерде тартиби менен келтирилет. Алардын көпчүлүгү бир нече пайдаларды өзүнчө камтыгандыгы эске алына турган болсо, анда алар жалпысынан 100дөн да ашат. Биринчи, зикир шайтанды алыстатат жана анын күчүн сындырат. Экинчи, Алланын ыраазылыгынын себеби. Үчүнчү, жүрөктөгү сарсанаа жана кайгы муңду кетирет. Төртүнчү, жүрөккө канааттануу жана кубаныч пайда кылат. Бешинчи, денеге жана жүрөккө күч берет. Алтынчы, жүздү жана жүрөктү нурлантат. Жетинчи, ырыскыны өзүнө тартат. Сегизинчи, зикир кылуучуга сүр жана таттуулук кийими кийгизилет. Мындайча айтканда, аны көргөн киши сүрдөнүп жана ага кандайдыр бир таттуулук насип болот. Тогузунчу, Аллага болгон сүйүүнү пайда кылат. Ошол сүйүү гана исламдын руху жана диндин меркези, толтосу, бактылуулуктун жана кутулуунун булагы болот. Ким Алланын сүйүүсүнө жеткиси келсе, анда ал көп зикир кылсын. Илим алуу жана аны кайталоо илимге эшик болгон сыяктуу, Алланын зикири да анын сүйүүсүнүн эшиги болот. 10-, зикирдин себебинен ихсан, Алла мени ар дайым көрүп турат деген сезим даражасына жеткире турган. Муракаба берилет. Мына ушул даражанын себебинен пенде Алланы көрүп тургандай ибадат кылуу сезимине ээ болот. Ушул даража суфийлердин башкы максаты. 11-. Алла тарапка кайрылууну пайда кылат. Анын себебинен акырындык менен пендеге баардык нерседе Алла гана коргоочу жана сактоочу деген сезим келет жана баардык кыйынчылыкта Аллага гана анын көңүлү бурулат. 12-. Алланын рахматына жакындоону пайда кылат. Зикир канчалык көп болсо, пенде ошончолук Алланын рахматына жакындай берет. Зикирге канчалык кайдыгерлик көбөйгөн сайын, пенде ошончолук Алланын рахматынан алыстай берет. 13-. Алланы таануу илимине эшик ачылат. 14-. Алладан коркууну жана анын улуулугун жүрөктө пайда кылат жана Алла көрүп, билип турат деген сезим пайда болот. 15-. Алланын сарайында сенин эстелишиңе себепчи. Ыйык Куранда айтылган: «Мени эстегиле, мен да силерди эстейм», Бакара сүрөсүнүн 152-аяты. Жана хадисте айтылган: «Ким мени өзүнчө эстесе, мен да аны өзүмчө эстейм». Булар мурда аяттар жана хадистерде келтирилген. Эгерде зикирдин мындан башка да пайдалары жок болгон күндө деле, ушул эле пайдасы анын кереметтүү жана улуу болушуна жетиштүү. Ошондой болсо да, зикирдин башка да көптөгөн пайдалары бар. 16-. Ал жүрөктү тирилтет. Хафиз Ибну Таймия рахматуллоху алейхи айткан: «Балыкка суу кандай керек болсо, жүрөккө да зикир ошондой керек болот. Балык суусуз кандай абалда каларын элестетип көргүлөчү». 17-. Жүрөк жана рух үчүн азык. Эгер ал экөөнө азыктары берилбесе, анда кандай болот? Бул азыктанбаган дене сыяктуу болот. 18-. Жүрөктүн датын тазалайт. Хадисте да келген: «Баардык нерсени өзүнө жараша дат жана чаң басат. Жүрөктүн даты жана кири — бул нафс каалоосу жана кайдыгерлик. Зикир болсо ушуларды тазалоо үчүн кызмат кылат». 19-. Каталарды жана күнөөлөрдү тазалайт. 20-. Алла тараптан келүүчү пендедеги тынчсызданууну жок кылат. Анткени зикирдин жоктугунан кайдыгер пенденин жүрөгүндө Алла тараптан келген тынчсыздык болот. 21-. Пенденин кылган зикирлери аны Алланын аршынын төрт тарабынан эскерип турушат. 22-. Кимде ким ырахаттуу учурларда Алла Тааланы эстесе, анда Алла Таала аны кыйынчылыкта эстейт. 23-. Зикир Алланын азабынан куткарууга себепчи. 24-. Алланын мээриминин жана сакинасынын түшүүсүнө себепчи. Периштелер зикир кылуучуларды курчап алышат. 25-. Зикирдин берекесинен тил ушак сүйлөгөндөн, калптан, сөгүнүүдөн, бекер сөздөрдөн сак болот. Байкоолор жана тажрыйбалар көрсөткөндөй, кимдин тили зикирге көнүп калган болсо, ал ошончолук көптөгөн каталардан сак болот. Ал эми кимдин тили зикирге көнбөгөн болсо, ал ар кандай пайдасыз сөздөр менен алек боло берет. 26-. Зикир жыйындары — бул периштелердин жыйындары. Ал эми бекерчилердин жана зикирге кайдыгерлердин жыйыны — бул шайтандардын жыйыны. Эми адам өз ыктыярында: эки жыйындын кайсынысын кааласа тандап алсын, бирок ар ким өзүнө жаккан гана нерсесин тандап алат. 27-. Зикирдин себебинен зикир кылуучу да жана анын жанында олтуруучу да бактылуу. Ал эми зикирден кайдыгер болуучу же бекер сөздөр менен алек болуучу өзү да жана анын жанында олтуруучу да бактысыз. 28-. Зикир кылуучу кыямат күнү өкүнүүдөн сак болот. Себеби хадисте айтылган: «Алланын зикири жок болгон ар бир жыйын кыямат күнү өкүнүүгө жана зыянга учуроого себепчи болот». 29-. Эгерде пендеге зикир кылуу менен бирге жалгыздыкта ыйлоо да насип болсо, анда кыямат күнүнүн ысыктыгында, ар ким өз жанын калкалоого жай таппай турган учурда, ал пенде Алланын аршынын көлөкөсүндө болот. 30-. Зикир менен алек болуучуларга Алладан дуба кылып суроочулардан да көбүрөөк нерсе берилет. Бир хадисте Алла Тааланын сөзүнөн көчүрүлүп айтылган: «Менин зикирим кимди дуба кылуудан тоссо, анда мен ага дуба кылуучулардын сураган нерсесинен да артыгыраак нерсе берем». 31-. Зикир ибадаттардын эң жеңили болсо да. Бирок баардык ибадаттардан артыгыраак амал. Себеби тилди кыймылдатуу дененин башка мүчөлөрүн кыймылдатуудан жеңил. 32. Алланын зикири бул бейиштеги көчөт. 33. Зикирден башка эч бир амалга зикирге убада берилген кечирим жана белектер сыяктуу убада берилген эмес. Бир хадисте айтылган: ким кайсы бир күнү 100 жолу төмөндөгү дубаны окуса, анда ага 10 кулду азаттыкка чыгаргандын сообу берилет, 100 жакшы иш кылды деп жазылат, 100 күнөөсү кечирилет жана кечке чейин шайтандын азгырыгынан сак болот жана андан да көбүрөөк амал кылуучудан башка эч ким андан артыгыраак боло албайт. Ал дуба төмөндөгү: Ла илаха иллаллаху вахдаху ла шарика лаху, лахул мулку ва лахул хамду ва хува ала кулли шайин кадир. Кыргызча мааниси: Алладан башка ибадат кылууга татыктуу зат жок, ал жалгыз, шериги жок. Бул дүйнөнүн жана акыреттин бийликтери ага гана таандык жана баардык атак даңк ага гана болсун. Ал баардык маклуктардан күчтүү. Ушул сыяктуу мындан башка көптөгөн хадистерде да зикирдин эң жакшы амал экендиги билинет. 34. Зикирге туруктуу болуунун берекесинен адам өзүн өзү унутуудан сак болот. Бул өзүн өзү унутуу эки дүйнөдө тең бактысыздыктын себепчиси. Анткени Алланы эстөөнү унутуу бул өзүн өзү жана өзүнүн баардык кызыкчылыгын унутууга себепчи болот. Ошондой эле Алла Таала айтат: «Алланы унуткандардан болбогула. Алла алардын өздөрүн унуттуруп салган, дал ошолор бузукулар». Хашр сүрөсү, 19-аят. Мындайча айтканда, алардын акылы иштебей калып, өздөрүнө болгон чыныгы пайданы түшүнбөй калышты. Адам өзүн унутуп калган учурда ал өзүнүн кызыкчылыктарына кайдыгер болуп калат. Бул көрүнүш болсо кыйрап жок болуунун себепчиси. Мисалы, эгерде бирөөнүн эгин талаасы же багы болсо, бирок ал унутуп калгандыгынын себебинен ал экөөнү тең карабай койсо, анда албетте алар эч түшүм бербей куурап калат. Мындай көрүнүштөн сактануу үчүн пенденин тили Алланын зикири менен ар дайым нымдалып туруусу керек. Зикир пендеге ушунчалык сүйкүмдүү болгондуктан, катуу суусаган учурда суу, ач калган учурда тамак, катуу ысыкта жана катуу суукта ал үчүн турак жай жана кийим болсун. Балким, Алланын зикири андан да артыгыраак даражага татыктуу. Ошондуктан бул нерселердин жок болуусунан, рух жана дилдин жок болуусунун карама каршысында дененин жок болуусу эч нерсе деле эмес. 35. Зикирди пенде төшөктө да, базарда да, ден соолук чың учурда да, оорулуу учурда да, жыргалчылыкта жана ырахаттанууда да, кыскасы, кандай абалда кылса, анда анын даражасы көтөрүлөт. Мындан башка эч бир нерсе дайыма даражанын көтөрүлүшүнө себепчиси боло албайт. Ошондуктан жүрөгү зикирдин нуру менен нурланган пенде уктап жаткан убакта да зикирден кайдыгер болуп, түнү бою уктабай чыккан пендеден да жакшыраак. 36. Зикирдин нуру пенде менен бул дүйнөдө да жана кабырда да бирге болот. Ал эми акыретте болсо сират көпүрөсүндө пенденин алды жагында жүрөт. Алла Таала мындай дейт: «Өлүк болгон кезинде биз аны тирилттик жана адамдар арасында жүрө турган бир нур бердик, караңгылыкта жүргөн жана андан чыга албаган бирөө сымал». Аяттагы эки пенденин биринчиси Аллага ыйман келтирген жана аны сүйгөн, ошондой эле аны таануу жана аны зикир кылуу менен жүрөгү нурланган момун. Ал эми экинчиси болсо ушул нерселердин баардыгынан куру калган пенде. Чындыгында бул нур өтө орчундуу нерсе. Мына ушунда гана толук бактылуулук бар. Ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам нурду талап кылууда жана аны дуба кылып суроодо чектен өтө ашырып жиберет эле. Ошондой эле өзүнүн денесинин ар бир мүчөсүнө нурду талап кылат эле. Бир нече хадистердеги дубаларда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам нурду мындайча дуба кылып сураган: «Эй Алла, менин этимди, сөөктөрүмдү, булчуңдарымды, чачтарымды, теримди, кулагымды, көздөрүмдү, үстү жана асты жагымды, оң жана сол жагымды, алды жана арты жагымды нурдуу кылгын. Ошондой эле менин өзүмдү да толугу менен нур кылгын. Ошол нурга жараша амалдарда да нур болот. Кээ бир адамдардын жакшы амалдары күндүн нуру сыяктуу нурдуу болуп асманга чейин көтөрүлөт. Ушундай эле. Нур кыямат күнү алардын жүзүндө болот. 37. Зикир бул суфизмдин негизги тартиби жана анын бардык жол жоболорунда өнүккөн. Зикирдин эшиги кимге ачылган болсо, анда ал үчүн Алла Таалага жетүүчү эшик ачылды. Ал эми ким Аллага жеткен болсо, анда ал эмнени кааласа таба алат, анткени Алла Тааланын казынасы чексиз. 38. Адамдын жүрөгүндө зикирден башка эч нерсе толтура албай турган бир булуң бар. Качан зикир жүрөктү ээлесе, анда ал ошол эле булуңду толтурмак турсун, балким зикир кылуучуну байлыксыз бай кылат, уруусуз жана уюмсуз эле даражалуу жана бийликсиз эле падыша кылат. Ал эми зикирден кайдыгер болгон адам, анын байлыгы, дөөлөтү, уруусу жана бийлиги болсо да, кор болот. 39. Зикир чачылганды чогултат жана чогулганды чачат, алысты жакындатат, жакынды алыстатат. Чачылганды чогултат дегени ар кандай жүрөктөгү ой санаа чоочурколорду кетирип, ал адамды жыйынтыктуу кылат. Чогулганды чачат дегени адамда чогулган кайгы муң ой санааларды ар тарапка кетирип, чогулган күнөө каталарды кетирет жана адамды ээлеп алган шайтандардын аскерин туш тарапка кубалайт. Акыретти жакындатат жана жакын болгон бул дүйнөнү алыстатат. 40. Зикир бул адамдын жүрөгүн уйкудан ойготот, кайдыгерликтен чыгарат жана дил качанга чейин уктай берсе, анда ал баардык жакшылыктардан куру калат. 41. Зикир бул Алланы таануу мөмөсүн бере турган дарак. Суфилердин тилинде ал даракта абалдардын жана даражалардын мөмөсү болот. Зикир канчалык көп болсо, бул бактын тамыры ошончолук бекем болот. Тамыр канчалык бекем болсо, түшүмү ошончолук көп болот. 42. Алланын зикири пендени Аллага ушунчалык жакындатып, ал мени менен бирге деген сезимди пайда кылат. Куранда айтылган: «Чындыгында Алла такыбалар жана жакшы иштерди жасоочулар менен бирге». Нахл сүрөсү, 128-аят. Хадисте мынтип айтылган: «Мен мени эстеген кулум менен биргемин». Башка бир хадисте: «Мени эстегендер менин кишилерим, мен аларды өзүмдүн мээримимден ажыратпайм. Эгер алар күнөөлөр үчүн тобо кылышса, анда мен алар үчүн досмун. Эгер алар тобо кылбай турган болсо, анда мен алар үчүн дарыгермин, себеби мен аларды күнөөлөрдөн тазалоо үчүн кайгы кыйынчылыктарга салам», деп айтылган. Зикирдин себебинен Алла Таала мени менен бирге деген сезим пайда болот. Бул сезимди эч бир нерсе менен салыштырууга болбойт. Аны сөз менен айтып, калем менен сүрөттөп жазууга мүмкүн эмес. Анын таттуулугун аны татып көргөн гана адам сезе алат. Эй Алла, мага да андан бергин. 43. Зикир кулдарды боштондукка чыгарууга, байлыкты таратууга жана Алланын жолунда жихад кылууга барабар. 44. Зикир бул шүгүр кылуунун тамыры. Зикир кылбаган пенде шүгүр кылууну да толук аткара албайт. Бир хадисте айтылган: Муса алейхиссалам Алла Таалага мындай деп кайрылды: «Сен мага сансыз неаматтарды бердиң, ошондуктан сага көбүрөөк шүгүр кыла турган жолду мага айт». Алла Таала мындай деди: «Сен канчалык мени көбүрөөк зикир кылсаң, анда ошончолук мага шүгүр кылган болосуң». Башка бир хадисте Муса алейхиссаламдын мындайча өтүнүчү тууралуу айтылган: «Эй Алла, мен сенин улуулугуңа ылайыктуу кылып кантип шүгүр кылсам болот?» Алла Таала: «Сенин тилиң ар дайым зикир менен нымдалып турсун», – деди. 45. Алланын астында такыбалардын арасынан эң кадырлуусу дайыма зикир менен алек болуп жүрүшкөндөр, себеби такыбачылык бейишке жеткирет, ал эми зикир болсо Алла Таала дайыма мени менен бирге деген сезимге жеткирет. 46. Жүрөктө бир катуулук бар, ал зикирден башка эч нерсе менен жумшарбайт. 47. Зикир бул жүрөктөгү баардык оорулар үчүн шыфа. 48. Зикир бул Алла менен достошуунун тамыры, ал эми зикирге кайдыгерлик кылуу болсо Аллага душмандык кылуунун тамыры. 49. Алланын неаматтарын жакындатууда жана Алланын азаптарын алыстатууда. Зикирге эч нерсе тең келе албайт. 50. Зикир кылуучуга Алланын мээрими жана периштелердин дубалары түшүп турат. 51. Ким бул дүйнөдө эле жашап туруп, бейиштин багында жүргүсү келсе, анда ал зикирдин жыйындарында олтурсун, себеби зикирдин жыйындары — бейиштин багы. 52. Зикир жыйындары — бул периштелердин жыйындары. 53. Алла Таала зикир кылуучулар туурасында периштелерине сыймыктанат. 54. Дайыма үзгүлтүксүз зикир кылуучу пенде бейишке күлүмсүрөп кирет. 55. Баардык амалдар Алланы зикир кылуу үчүн гана коюлган. 56. Кайсыл амалдарда зикир көбүрөөк болсо, ошол эң жакшы амал болот. Кайсыл орозодо зикир көбүрөөк болсо, ошол эң жакшы орозо болот. Кайсыл ажылыкта зикир көбүрөөк болсо, ошол эң жакшы ажылык болот. Жихад жана башка амалдардын дагы өкүмдөрү ушул сыяктуу болот. Зикир нафил намаздардын жана башка нафил ибадаттардын ордун толтурат. Хадисте келген: кедей адамдар Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга: «Бай адамдар акыретте бийик бийик даражаларга ээ болушат. Орозо менен намазда алар биз менен бирге. Алар бай болгондуктан, ажылыкта, умрада, жихадта алдыга озуп кетип жатышат», — деп арызданышты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Мен силерге ушундай бир нерсени айтайынбы? Ал нерсени кылбастан эч ким силерге жете албайт», — деди. Андан соң Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ар бир намаздан кийин субханаллахи, альхамдулиллахи, Аллаху акбар деп окуп жүргүлө», — деди жана зикир ажылык, умра, жихад жана башка ибадаттардын ордун толтура турган нерсе экендигин айтты. 58. Зикир башка ибадаттар үчүн өтө чоң жардамчы, анткени көп зикир кылуунун себебинен ар бир ибадат сүйкүмдүү боло баштайт, ибадаттарда ырахат келе баштайт жана эч бир ибадатта кыйынчылык калбайт. 59. Зикирдин жардамы менен ар бир кыйынчылык жеңил болот, ар бир татаал нерсе жөнөкөй болот, көңүлдөгү ар кандай жүктөр жеңилдейт жана ар бир кайгы капа кетет. 60. Зикирдин жардамы менен жүрөктөгү коркунуч кетет. Алланын зикири тынчсыздануунун ордуна бейпилдикти пайда кылууда жана жүрөктөгү коркунучту жок кылууда өтө чоң салымы бар. Мында зикирдин өзгөчө таасири бар, себеби канчалык зикир көп болсо, ошончолук бейпилдик болот дагы, коркунуч жоголот. 61. Зикирдин жардамы менен адамга өзү аткара албай турган кыйын иштерди аткарууга жардам бере турган өзгөчө бир күч кубат пайда болот. Себеби качан Фатима разиаллаху анха жаргылчакты тартуунун оорундугунан жана үй иштеринин кыйынчылыгынан кыйналып, бир кызматчы берүүсүн суранганда, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жатаардын астында субханаллах, альхамдулиллахты 33 жолудан жана Аллаху акбарды 34 жолудан окууга өкүм берген эле жана бул амал үй кызматчысынан жакшыраак деп айткан болчу. 62. Акырет үчүн амал кылуучулардын баарысы бири бири менен жарышышат. Бул жарышууда зикир кылуучулар баарынан алдыда турушат. Умар Маула Гуфра рахматуллаху алейхиден айтылган: Кыямат күнү адамдар кылган амалдары үчүн сооп ала башташканда, көпчүлүгү: «Эмне үчүн биз зикирге бекем болбодук? Бул эң жеңил амал эмес беле?» — дешип өкүнүчтө болушат. Бир хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Муфаррит адамдар алдыга озуп чыгышты», — деди. Сахабалар разиаллаху анхумдар муфаррит деген ким экендигин сурашты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Булар зикирди өтө жакшы көргөндөр, анткени зикир алардын баардык оорундуктарын жеңилдетет», — деп жооп берди. 63. Алла Таала зикир кылуучулардын чынчыл экендигин бышыктайт жана аларды чынчылдар деп айтат. Кимди Алла Таала өзү чынчыл деп айткан болсо, анда ал калпычылар менен чогуу тирилүүсү мүмкүн эмес. Хадисте айтылган: Качан пенде ла илаха иллаллаху валлаху акбар деп айтса, анда Алла Таала: «Менин пендем чындыкты айтты. Менден башка ибадат кылууга татыктуу зат жок жана мен баарынан улукмун», — деп айтат. 64-. Зикирдин себебинен бейиште үйлөр курулат. Качан пенде зикир кылуусун токтотсо, анда периштелер дагы курулушту токтотушат. Качан алардан: «Эмне үчүн курбай токтотуп койдуңар?» – деп суралганда, алар курулуш материалдары түгөнгөнүн айтышат. Бир хадисте келген: ким жети жолу «Субханаллахи ва бихамдики, субханаллахил азим» деп айтса, анда ал үчүн бейиште бир сарай курулат. 65-. Зикир – бул тозоктон тосуучу тосмо. Эгер бир жаман иши үчүн тозокко татыктуу болуп калса, зикир аны менен тозоктун ортосунда тосмо болот. Зикири канчалык көп болсо, тосмо да ошончолук бекем болот. 66-. Зикир кылуучулар үчүн периштелер кечирим дубасын кылышат. Амр ибну Аас разиаллаху анхудан айтылган: качан пенде «Субханаллахи ва бихамдихи» же «Алхамдулиллахи роббил аламин» деп айтса, анда периштелер: «Эй Алла, бул пендеңдин күнөөлөрүн кечир», – деп дуба кылышат. 67-. Тоо же талааларда Алланын зикири кылынса, анда алар сыймыктанышат. Хадисте айтылган: бир тоо экинчи тоодон: «Бүгүн сенин үстүңдөн зикир кылуучу өттүбү?» – деп сурайт. Эгерде «Ооба, өттү» деген жооп болсо, анда ал тоо өтө кубанат. 68-. Зикирдин көптүгү эки жүздүүлүктөн бошотот. Анткени Алла Таала эки жүздүүлөрдүн сыпатын мындайча баяндаган: «Алланы өтө аз эстешет». Ниса сүрөсү, 142-аят. Кааб Ахбар разиаллаху анхудан айтылган: кайсыл пенде Алланы көп зикир кылса, анда ал эки жүздүүлүктөн кутулат. 69-. Зикирде башка ибадаттарга салыштырмалуу аларда болбогон зикирдин өзгөчө бир даамы бар. Эгерде зикирдин мындан башка эч кандай баалуулугу болбосо деле, ушул эле нерсе зикирдин артыкчылыгына жетиштүү болмок. Малик ибну Динар рахматуллаху алейхи: «Бир нерсенин даамын татуучулар эч бир нерседе зикирдин даамына барабар болгон даам тата алышпайт», – деп айткан. 70-. Зикир кылуучулардын жүзүндө бул дүйнөдө сүйкүмдүүлүк, ал эми акыретте нур болот. 71-. Ким көчөлөрдө, үйлөрдө, сапарда жана сапарга чыкпаган учурларда зикирди көбүрөөк кылса, анда кыямат күнү анын көптөгөн күбөлөрү болот. Алла Таала кыямат күнү тууралуу мындай дейт: «Ал күнү жер өзүнүн кабарын айтат». Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Билесиңерби, ал кандай кабар?» – деп сурады. Сахаба разиаллаху анхумдар ал тууралуу билбегендиктерин айтышты. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деди: «Кайсыл эркек жана аял кандайдыр бир ишти жер бетинде кылган болсо, анда ал тууралуу жер: „Ошол күнү ушундай бир убакта сен менин үстүмдө бул жакшы же жаман ишти кылгансың“ деп айтат». Ошондуктан ар кандай жерлерде көбүрөөк зикир кылуучулардын күбөлөрү дагы көп болот. 72-. Тил канчалык зикир менен алек болсо, анда ал ошончолук калптан, ушактан, бекер сөздөрдөн жана башкалардан сак болот. Анткени тил унчукпай турбайт: ал же Алланын зикири менен алек, же болбосо бекер сөз менен алек болот. Жүрөктүн абалы да ушул сыяктуу эле болот. Себеби эгер пенде Алланы сүйүү менен алек болбосо, анда ал макулуктарга болгон сүйүүгө батат. 73-. Шайтандар – адамдардын ачык айкын душмандары. Алар ар кандай жолдор менен адамдарды коркунучка салышат да, андан соң аларды туш тарабынан курчап алышат. Баардык жагынан душмандар курчап алган адамдын абалы белгилүү да. Душмандардын ар бири колунан келгенинче кыйнагысы келип турат. Зикирден башка бул шайтандардын аскерлеринин мизин кайтара турган эч нерсе жок. Көптөгөн хадистерде шайтандарды жакын жолотпой турган, жатаар алдында окуса, түнү бою коргой турган көптөгөн дубалар келген. Хафиз ибну Кайым рахматуллахи алейхи да көптөгөн мындай дубаларды айткан. Андан башка да автор алты бөлүмдө зикирдин артыкчылыгына таандык болгон фазилеттерди айткан. Анан ал өзгөчө убакыттарда окула турган өзгөчө дубаларды 75-бөлүмдө айткан. Китеп узарып кетпесин деген максатта алардын баардыгы бул жерде айтылган эмес. Кимге тауфик берилген болсо, анда ага ушул айтылгандар деле ашыктык кылат. Ал эми кимге тауфик берилбеген болсо, анда ага миңдеген фазилеттер да пайдасыз. Кылган жакшылыктарымдын баардыгы Алланын гана жардамы менен болду. Ага гана тобокел кылам жана ага гана кайрылам.